Туугандар, азыр мен исламский дүкөнгө келдим. Бул жерде Давран ака соода кылат экен. Ассалому алейкум, Давран ака, кандайсыз? Товарларыңыз жөнүндө кичине подписчиктерге түшүндүрүп берсеңиз, жакшы болот эле. Массажираторлорубуз бар. Кааласаңар, кичине идиштерге шубай турган кылып куюп беребиз буларды. Кааласаңар, спрей кылып жасап беребиз. Жакшы, иншалла, сыпаттары жакшы. Оригинал катарлар бар. Грамм кымбатыраак болот. Оригинал эместери бар. Булар жети узак турбайт. Разницасы ушунда болот. Могуларчы? Спрейлерге өтсөк, спрейлерде арабскийлер бар, европейскийлер бар. Основной оригиналдарды бөлүп куюп беребиз. Коробка бар. Буякта дубайскийлер бар. Духилерди баардык түрлөрү бар окшойт, э? Баардык. Могуларды карасаңар, туугандар, Том Форд, анан Кред, ушундай 212, булар баардыгы оригинал экен. Мисалы, ошо арабскийлерден жакшылары бар. Иншалла, жыттары жакшы турат. Оригиналдыгына гарантия беребиз сыпатына. Дагы кандай? Анан подделкалери эми бар, китайскийлери. Аялдарга дагы бар окшойт, э? Аялдарга, эркектерге, мына аялдарга ар түрдүүсү, дубайский качествосу эми бар. Анан мына идиштерибиз бар, бош идиштер, ушуларга куюп беребиз. Мына сыпаты жакшы идиштерибиз. Анан 5 грамм, 10 грамм, 15, 12, 20, 25, 50ке чейин бар. Иншалла, граммына карап жакшы кылып түшүрүп беребиз. Биякта китептерибиз бар. Кааласаңар, роман, кааласаңар, дин тууралуу, кааласаңар, хаятый китептер бар. Өзбекче, кыргызча китептерибиз бар. Анан бар, маалым сандары бар. Анан биякта сааттарыбыз бар. Сааттардын дагы түрлөрү бар окшойт, э? Могуларды карасаңар, туугандар, могу кандай эле аты? Бул Харамайн деген болот. Аль-Фажрге окшойт. Намаздарда сигнал бере турганы. Булар 5,5 миң сом турат. Буяктарда орточолору бар, алсалак дегендери бар. Түрлөрү көп, 2,5 миң сом, 1,5 миң сом. Ошондой экен. Анан подаркалар дагы болобу, ошондой подаркалар туугандарга? Подаркалар болот. Ошондой. Подаркаларга китептерден дейби, атырлардан дейби, апаларыбызга, же болбосо аталарыбызга мындай идиштерге жасап беребиз. Орточо сомада 2,5 миң сом, 2200 сом, 2000 сомго чейин бүтүрсөк болот. Жакшы, бирок сыпаттуу кылып. Буюрса, заказ кылса болот экен, номерлерди калтырып коебуз, иншалла. Туугандар, магазиндин дареги Манас шаары, Береке базарынын нам борборунун биринчи главный поворотунан оң колго киргениңерде ошол жерге келе бересиңер, туугандар.